туулу өскөн жерим Ызар айылы, Жалал-Абад областынын Алабука районуна төрөлгөм. Ошол кичинекей кесимде төрөлүп чоңое баштаган кесимден баштап эле, азыр точно эсимде жок, бирок негизи ушул сүрөтчүлүктү чийменеп, кагаздарды чийменеп иштеп жүрчү экенмин да. Анан ошол кезде баягы биз жаш кезде Манастын китептери болот болчу, үйдө чоң томдук китептер. Анан ошол Манастын томдук китептеринин ичинде иллюстрациялар болот эле да. Анан ошол иллюстрацияларды өтө бай иллюстрация болчу эмес, мындай сейрек иллюстрациялар болот эле. Анан мен ошол иллюстрацияларды көрүп, анан Манасты окуп элестетип, ошол Манастын образын жаратууга аракет жасап жүрчүмүн. Кичинекей кезимде балалык сүрөттө иштегенмин да. Ошондо иштеп жүргөнмүн да. Демек бала кезден эле сүрөт тартканга кызыкчысыз. Ооба. Балким атаңыз сүрөтчү болгонбу, апаңыз сүрөтчү болгонбу? Биздин тукумда сүрөт тарткандар жок. Бирок апам, Раматылык апам ушу элдерди, бизди кошуналарды чогултуп алып, жанагы кийиз, оймо текелерди жасачу да үйдө. Кол өнөрчүлүгү менен шугулланчу да. Вот ошолорду көрүп туруп, албетте жанагы кыргыздын оймолорун салгандары мени абдан кызыктырчу да. Ошолорго таасирленип, анан андан тышкары дагы биздин бир бөлүм болот эле. Бөлүм өтүп кетти, Раматылык Ормон деген. Ушул Ормон бөлөбүз дагы ушул сүрөт чыгармачылыгына өзү тубаса таланты бар киши болчу. Анан ошол алгачкы сүрөт боюнча билимдерди ошол кишиден алганмын да. Мектепте окуп жүргөнүмдө мектепке Жунай Мавлянов, ал кезде сүрөт жазуучулар союзунун төрагасы болчу Кыргызстанда. Жунай Мавлянов бизге жакын аксыдалык болот, анан ошону чакырган экен мектепке. Мектепке чакырып, биз менен жолугушуу өткөрөбүз деп директор айтып алды, сен Жунай Мавляновдун сүрөтүн тартып бер. Эртең Жунай Мавлянов келет. Мен али жаш баламын, 6-нчы класс болсом керек ошондо. Анан ошол гезитте сүрөтү бар экен, гезиттеги сүрөтүн алып туруп, ушуну биринчи жолу ушул адамдын сүрөтүн тартканмын да. Мен өзүм анда билбептирмин, бул портрет экен, портреттин кандай кыйынчылыгы бар экен жөнүндө баягы окугандан кийин биз билебиз да. Анан окуй электе ошо бала кезде ошону чоң ватман кагазга, чоң кагазга түнү менен тартып, акварель боёгу менен боеп, анан эртеси күнү алып келип берсем, көрүп алып, анан агай директор, мектептин директору мактап, жакшы тартып турсуң деп анан кире бериш келип койгон да. Анан кийин эчтеп ошол кезде жанагындай Жунай Мавляновдун чыгармаларына жанагындай жан жазуу жазат элек. Ошондой жаздырып аткан мезгилде анан эшик ачылып, директор Жунай Мавляновду эшитип кирип калды. Мектепте класста отурабыз, эң алдыңкы партада отурчу элем. Анан сиздин сүрөтүңүздү тарткан жигит мына Эшбаев бир келди деди. Анан барып жанына чыгып, доскага чыгып жанында турсам, анан ал киши Жунай Мавлянов менин башыма сылап, сен келечекте чоң сүрөтчү болчу экенсиң, же Гапарайтиевтей, Чуйковтой чоң чыгармачыл инсан болосуң буюрса, деп башыма сылап койгон да. Ушул бала кезде ушундай айткан нерсеси дагы кандайдыр бир балага таасир берет экен да. Караколдо көркөм сүрөт факультети бир эле жерде бар болчу да. Караколдо педагогикалык институттун көркөм сүрөт факультетине тапшырган, Караколдо 76 жылы. Анан 76 жылы тапшырып, ушул Караколдо окудум. Окуп билим алдым, жакшы окуп, ал жерде жакшы специалисттер, күчтүү специалисттер сабак берчү. Ошол кезде анан кийин эмеден биз, мен экинчи курста көргөзмө ачкам да. Экинчи курс студент кезимде өзүмдүн персоналдык көргөзмөмдү Каракол анда пединститут эле, пединституттун главный корпусунда ачканмын да. Анан ачканда ошол кезде Эрик Коңурбаев окуу жайдын ректору болот эле. Эрик Коңурбаев өзү дагы сүрөт тартат экен. Ар түрдүү спортсмен, искусствого кызыккан адам экен. Ошол киши дагы анан көрүп, анан биздин Абдыраев Өмүрбек деген агайыбыз жаңы Ленинграддан бүтүп келгенде бизге сабак берет эле. Ошол киши, сен бир жерде окуба, Ленинградка которулуп, Ленинградда окушуң керек дешип, ал кезде Центральный вуз дейт эле, анан ошол жака жолдомо беришкен да, Центральный вузга. Ленинграддан окуп. Ленинграддан окуп деп.
Бирок мен Ленинградда окуп, билим алып, баягы академия, сүрөтчүлөр академиясына барып, мен Герцен Пединститутка отурулган да. Пединститутта билим алып, ал жерден дагы сен академияга окушуң керек экен, сенин жүрүшүң күчтүү, жакшы экен деп кызыгышкан да. Анан ошентип анан мен академияга тапшыра турган учурда үй шартым болбой калып, анан кайрадан биз үйлөнүп, балалуу болгондон кийин анан кайрадан Приватке которулуп ушул жерден бүткөн. Ушул кесибимди аркалап азыр Ош мамлекеттик университетинин искусство факультетинде иштеп келатам. Ушул бүгүнкү заманбап сүрөттөрдө жана компьютердик технологияларды колдонуп жакшы заманбап чыгармаларды жараткан учурларды көрсөбүз. Бирок мен айтар элем ушул нукуралуулукка жетпейт экен го депчи. Нукуралуулук адамдын колу менен, адамдын өзүнүн жан дүйнөсү менен, өзүнүн фантазиясы, өзүнүн болгон дарамети менен иштеген, кол менен чагылдырган сүрөттөр өзгөчө болот экен да. Техника, технологиялар өскөн заман болгон менен, бирок кол менен иштелген нукуралуулукка жетпейт го деп ойлойм да. Бул сакталып калыш керек да. Мына ушул улуттук көркөм сүрөт музейинде мен азыр бул жерге 140 эмгегимди койдум. Бул менин 65 жаш курага келгениме байланыштуу өзүмдүн отчеттук персоналдык көргөзмөм болуп эсептелет. Анан ушул жерде май боектор менен иштелген иштерим бар, анан графикалык иштерим бар. Живопись чыгармалары, анан графикалык чыгармалар бар да. Азыр мына живопись чыгармаларын мына көрүп атабыз. Азыр биз бул жерде мына менин автопортретим, мен өзүмдү жашыраак кезде иштеген ушундай жигит болгом ушул жашыраак кезимде да. Анан бул уулумдун портрети Азаматты. Бул этюд деп коебуз, жанагы кыска убакыттын ичинде аткарылган, бүтпөй калган чыгарма. Биздин күзгү натюрморт деп койдум бул иштерди. Мына биздин жашоо улам биздики 4 жаз, жай, күз, кыш болуп өтүп турат да мезгилдерибиз. Ошол озонун бул күздүк көрүнүшүн алып туруп, өзүбүздүн чыгармаларыбыздын атрибутикаларына коюп ушундай бир чыгарма натюрморттук постановка коюп иштеп көрсөттүм эле. Бул болсо жетегүз. Жетегүздүн көрүнүшү. Жетегүздө баягы шаркыратма жака кеткенде жолдогу ушундай бир көрүнүштү этюд кылып иштеген. Батыр нандарда ушундай абдан түстөрү, нандын түсү, анын жыты мына сүрөттөн караганда да жыт тургандай болуп сезилет да, көрүнүп турат да. Анан үзүм менен кошуп жесе ысык нанды кандай сонун, ошондой үчүн бир көрсөтүп коеюнчу деп ушундай бир. Эртең менен турсам бул коон баягы кечинде кесилген бойдон калган экен. Анан болгону гана бир аз эле коон параллельный болбосун кесилги деп мындай буруп койсом уже жакшынакай композициялык көрүнүш болуп калды. Анан көргөзмө болгондо бул мындан тышкары дагы көргөзмөлөр болуп турат, ошо жөнөтүп турабыз. Бул бизде пандемия болуп, ковид болгондо абдан элдин башына карантин түштү да. Ошол кезде чагылдырып берейин, бул балдар коркуп каяктан келет, бул карантин түшкөндүгү жөнүндө кабар берип гроб алып бараткандыгын дагы көрсөтүп туруп ушул окуяны ушул элдерге тревожный мындай турганын көрсөтөйүн деген. Ошол бир мисалы картинканы тарткканга канча убактыңыз кетет? Бул ар кандай болуп калат, бул эмеге жараша болот да. Кээде баягы башыбызда биякта ойлогон идеябыз бышып калат да. Бышып калып анан форматта болуп калат, мындай форматка мындай бүтүрөм деп ойлоп эгер болуп калса муну бат эле бүтүрүп койсо 15 бир жумада бүтүрүп койсо болот да. Анан кээде 2-3 күн, кээде болсо 2 жылдап кетет, 2 жылдап. Себеби ал бышпай калат, бүтпөй калат. Анан аны картинаны оодарып коюп кайрадан ошол убакытты күтүш керек да. Күтүп анан убагы келгенде кайрадан иштесе болот да. Убакыты, сааты келет. Ошондой болуп кетет да. А бул болсо мынау жыл мезгилдери боюнча жаштын, адамдын жашын өтүшү жөнүндө кабар берип атабыз. Баягы адам жашы биз азыр карасак тез эле мен 65 келип калам деп жаш экем деп эле жүрө берет экен киши. Убакыт өтүп кетет экен да. Ошого байланыштуу мен муну жашоо тасмадай, пленкадай деп тартып койдум да. Жаз, жай, күз, азыр биз күз мезгилинде тургандайбыз да эми азыркы жашообуз. Күз анан кыш болот экен адам жашоосунда дагы. Анан ошондой баскычтар менен
Onu görsettim hele. Bu benim şu hoşnalarım kızı, özümün evrelerim bu yerde. Şu Masterşko Öner Kanağı'na gelip таңданып қарап тұрыш қандай да, бұл жер ұшында жер екен да, өмінде дешіп кей, олар ұшында келіп беріп жатыр. Немерелеріңіз сүрет тартау? Немерелеріме сүрет тартқандар жақсы тартып жатады, қызыққандар бар да немерелеріме. Сулайман тоуының доғы жас деген, жас, Сулайман тоуының доғы жас. Мына жақта біраз білінеді. Ал бұл болса біздің ызар айылы, ызар төу деген. Бізде дөөлер жаш кезде мағалар, дөөлер мұндай бүтін дөөлер болады еді, мұндай дөңшелер. Ошолардың аты ызар болшы да, ызар. Ошол дөңшелердің қалбай азыр ұшындай қылып тұрғанан мен символистке болып, терек көп болады еді, талдар көп болған. Абдан қоғыз айылда бұл жерші біздің айыл. Яқтар бүт теректер, дөөлер, анан чымчықтар қонады үстінен. Балалайтын аты теректерге. Вот ошондой кезде кечки маалын сегитке чырылдап турса, шамал желпи өтіп тұрса деген Есенидің сөзі бар ғой, шолда ошол сияқты бұл тартқым келген деп. Бұл жерде болса бұл Манас эпосына байланышты сүрөттөр. Канеке Манасты элестетип берип атат. Бұлар эми бұл эпос чыгармасынын бир көрүнүшү да, чыгармадан алынган бир көрүнүш. Бұл Жаңыл Мырза. Жаңыл Мырзаны татып келе атабыз. Эмгектериңизди канча жылдан бери сактап келесизби? Же арасында буларды сатууга да коесузбу? Же сатып алгандар болобу? Бул ушул Жаңыл Мырзаны бул музей сатып алган. Мурунку выставканда сатып алган да ушул музей Жаңыл Мырза. Анан бул Кипрге барып келгенден кийинки учурду көрсөткөн, Кипрден келгенде. Ошол жакта ушундай эски мындай имараттар абдан көп сакталат экен. Мурун ушул жерлерде бир согуш болуп өткөн жерлер көп экен. Анан ошолордун арасында мындай жаңы мечиттер урулуп атат, сонун мечиттер бар, үйлөр салынып атат тарыхта ошолордон бир композициялык көрүнүш, жер ортолук деңизи ошол кепирде. Мына ак кыраанын талашы, баягы контрасты жизни дегендей да, мына ушул ак кыраанын талашы деп ушул талашуучулук эмнеге алып келет дегендей көрүнүш да ушул. Бул болсо мына кузгундар салтанаты деп койгон. Кузгундар салтанаты бул 2012-2014 жылдар 15-нчи жыл тарттым го эми мына бул. Ушул чыгармада бул баягы биздин жетекчилер эми баягы жан дүйнөсү начар болуп калып атабы, өзү негизи баардык адамдарда материалдык байлыкка кызыгуу менен кошо жан дүйнө байлыгы дагы параллель жүрсө жакшы болот экен да. Анан кийин жетекчиликке келип калса, жан дүйнөсү начар адамдар келсе, анан элди жеп талап тоноп, анан ошолорду кузгундар сыяктуу кылып көрсөтүп, анан анда алардан чыккан черептер турат, жертва ушундай учурлар болгон да, ошолор жөнүндө кабарлап койгон. Бул Арсланбаб тоолорунда, Арсланбаб тоолорунда ушундай үңкүрлөр бар экен. Ошол жерде азыр мынау бүркүттөр жок болсо дагы ошол жерде элестетет экенсиң да, мурун ушул тоолордо балким ушундай учуп жүрсө керек деп анан ушундай композиция алып койдум. Бул Кадисайда, Кадисайда көрүнүш, Кадисайдагы көрүнүш. Бул көл жөнүндө. А бул менин апамдын портрети. Апам мынау ковид учурунда каза болуп калды апам. Өзү 87 жашта болчу. Анан ошол апам мындай кичине жолуктарын жакшы праздниктер кылып, кичине салтанаттуу кылып тартып көрөйүн деп ушундай тартып калдым өз апам. Бул Кадисайдын тоолорунда, Кадисай тоолорунда үстү дагы учур. Сиз ошо кайсы учурда азыр окуу жайда сабак берип иштендиңиз? Кайсы учурда сүрөт тартканыңызды? Азыр ошол эң туура суроо болду. Эң негизги биздин убактыбыз сабак бергенге кетет да. Сабак беребиз студенттерге. Анан эми бул сабак бергенде дагы ушул менен дизайнерлерге беребиз, сабак беребиз. Сүрөт сүйүү, эмгек адистигинде окуган мугалимдерге сабак беребиз. Художник стилисттерге беребиз. Эми ошолордун баардыгы биздин ушул кесип менен байланыштуу да. Анан аларга үйрөтүп атканда биз өзүбүз колубуз жакшы үйрөтө билиш керек. Айткан оюбузду колубуз аткара билиш керек. Ошол студенттерге да биз ошондой айтабыз, силердин ойлогон оюңарды колуңар аткарыш керек. Анын үчүн көп наброски жасаш керек, көп
этюд жазыш керек. Ошо эмгектенүүнүн натыйжасында анан кийин келип чыга турган нерсе экен да, чыгарма жаратуу депчи. Үйрөтөбүз. Ысык, суук көрүнүштөр адамга идея берет, ой берет. Анан ошол идеяны оюмда бүтүрүп барып, анан композициялык мындай эскиздерди жасап туруп эле анан кийин иштеп чыгарып иштей берем да. Өзүм мындай бук болуп, ичине ооруп турган болсоң дагы, 2 саат сүрөт иштеп койсоң, адам жеп-жеңил болуп аягып чыгасың да. Кадимкидей да, жеңилдеп буласың. Ошон үчүн биз жүрөгүбүз менен, көкүрөгүбүз менен жакшы көргөн үчүн биз кыйналдык. Мисалы оор да, мисалы үчүн педагогикалык ишмердүүлүк, анан кийин чыгарма жаратуу негизи оор, а бирок биз кадимкидей ушуну иштегенден кийин жакшы чыкса, көкүрөгүбүз ырахаттанып жеңилдеп калабыз да. Ошентип энергия алат окшойбуз деп ойлойм да ушуну чыгармаларда.